Мен Орозбай Нурила Сүйүнбай Таластан болом. Муну тааныштардан уккам, анан бирок биз 5-6 айга чейин баягы ойлондук, бирок келип алыштан коркуп жүргөнбүз, баягы кандай болуп калат деп. Анан жолдошум экөөбүз сүйлөшүп, документте биздин өзүбүзгө оформление болот дегенден кийин, анан кийин ишенич пайда болуп анан келгенбиз. Биз 2.800.000 түштүк, эң болгон чеги ошол экен. Анан ага деген 700.000 төлөдүк, первоначальный взнос. Анан 112.000 сом балдардын немеси деп коет экен, ошо айлык акысы, ошого 4% ошого төлөдүк. Ошо анан кийин очередь жакшы эле бат эле келди. Очередке турганда бат эле болду. Ал документти булар бат эме кылышат экен, толтурушат экен, баягы бат эле болот экен. Арча бешикте турабыз, өз шаарда эле турабыз. Анан бул үйдү балабызга деп алып атканбыз. Очередке турганда келип жолдошум турган, өзү баягы балама үй алып берем деп, ошол боюнча эле жолдошум намында. Биздин үйүбүз эмеде Тимура Фрузеде 3-комнатный квартира. Биз негизи 2-комнаталуу квартира алалы деп атканбыз, микрорайондон карайлы депчи. Анан ал жерден баягы караштырып келсек, ал сал тарыраак, кичирээктей, эми 2-комнатный. Ага караганда 3-комнатный, ичине кирсек кенен болду. Эмнегедир киргенде эле өстүндөй болуп, ошол үй жакты. Бизге анан ошон үчүн ошол жерге токтодук. Бардык, бир эле көрдүк, алдык ошол тамды. Эми ошо анча чогултуп жүргөн акчалар бар эле, аны чогултуп кыскасы аракет кылдык, чтоб 6 айга чейин дагы эме кылабыз депчи, биягын пока төгүп турсак деп. Бирок биз жазылып аткан кезде тем более акция болуп аткан. Ошо берки эме акчасын 112.000 3 айга бөлүп төлөсөңөр болот депчи. Ошо ягын ошондой кылып төлөдүк. Анан кийин эле жазылып калдык. Балам өзү эме фирмада иштейт, ошо жакшы эле кудай. Карапайым эле жөн эле мына Орто Сай базарда иштейбиз. Максат койсо алат экен, аракеттениш керек экен, главное. Ошо. Мен деле айтмакчымын элдерге деле, ошо алгыла болот экен, алса ишенсе болот экен деп. Ишенсең мына болот экен, жакшы эле. Кудайга шүгүр, алдык.